Акжол Махмудов менен Роман Власовдун ортосундагы беттеш бизде Бишкекте өтүшү мүмкүн. Бул тууралуу Акжол балбаныбыз өзүнүн социалдык тармактагы баракчасында жазып чыгарды. Биз машыктыруучулар менен жакын арада бул беттештин датасын жана өткөрүлө турган жерин аныктайбыз. Азыр сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бишкекте өткөрүү планы да каралууда. Рома макулсуңбу деп кайрылуу жолдоду. Акжолдун мындай кайрылуусуна Власов да заматта жообун берди. Кыргызстан мен үчүн өзгөчө жер. Ысык көлдүн жээгинде канча деген тер төктүк. Рахаттануу менен дагы бир жолу келмекмин. Күрөш балбандарынын мекени деп жазды. Андан сырткары ташталган чакырык канчалык татаал болсо, ошончолук жеңиштин даамы таттуу болот. Бул күрөш дүйнөсүндөгү чоң окуя болот деп оюн билдирди. Акжолду баалап чыныгы күчтүү атаандаш экенин сезип турган Власов Кыргызстанга келсе, менимче аны көрүп колдоп келген күйөрмандардын бардыгы бул беттешке кызыгып барышмак. Албетте Акжолду колдоо үчүн. Бирок соц тармактарда көпчүлүк жазып жаткандай, кимиси утса да ичи ачышпай тургандар көп. Мындай сөздөргө да албетте өзүнүн себептери бар. Instagram баракчасында Власов дайым кыргыз балбандарын колдоп жазып турат. Айсулуу Тыныбековага арнап чыгарган постунда билсеңиздер керек. Кээде отуруп бул спортчунун хейтерлери жана душмандары жок деп ойлоп да кетесиң. Чындыгында эле 2 жолу Олимпиада оюндарынын жеңүүчүсү коомдо өзүн алып жүрүүнү, башкаларга, башка улуттарга да үлгү болууну билет. Кандай деген чоң жетишкендикти багындырбасын, менсинбей тескерисинче кичипейил жүргөнүн көрүп келебиз. Күнөстүү Кыргызстанга кайтып барууга убакыт келди. Чыдамсыздык менен күтүүдөмүн деп да жазып калтырды. Убагында бизге келип эл аралык мелдештерде катышып жүргөнүн жакшы билебиз. Кыргызстандан финалда утулуп кеткен видеосу да биздин каналда жайгаштырылган. Аны өзүнчө көрүп койсоңуздар болот. Акжол Махмудовдун макшыгууларга кайтканын угуп жатабыз. Акыркы дүйнө чемпионатын жеңип алган Власовду утса, күйөрмандардын төбөсү көккө жетмек жана өзүнүн аты дагы да алыска кетмек. Бул беттешти Bixer спорт компаниясы уюштурат деген кептер да жүрүүдө. Эми биз фанаттар күтө туралы. Вот, многие пишут мне про схватку с Акжолом, есть такой Акжол Махмудов. Он доказал свою состоятельность Олимпийских игр, мне кажется, было бы интересно, учитывая, многие люди считают, что ужил там бороться, а учитывая, что он стал серебряным призером, а чемпион своей карьеры, ему 34 года, Лоренс. Вот, и мне кажется, особо интересно, если мы где-то встретились с Акжолом. Конечно, мы встретимся на обычных соревнованиях, но получится. Мне кажется, надо где-то эту схватку организовать, потому что время уходит, а если мы не сделаем ее, я думаю, что 3-4 года максимум я еще буду в борьбе, а потом уже она уйдет. А многие люди ждут этой схватки.
Сейчас эти соревнования – отличная возможность для юных борцов набраться боевого опыта и отправиться на более представительные соревнования. С турнира памяти Максимова началась и спортивная карьера многократного олимпийского чемпиона Александра Карелина. На этих соревнованиях он заслужил свою первую медаль. Такие же целеустремленные начинающие борцы. Мне надо сейчас эти соревнования выигрывать, у меня задача бороться уже с хорошими борцами, уже более опытного уровня. Борцы будут состязаться еще 2 дня. Финальные поединки пройдут в воскресенье. Аксинья Черных, Анатолий Целицкий, Вести Новосибирск. Новосибирец Роман Власов только вклинился в тренировки с молодежной командой. Сейчас он готовится к первенству России и на этих сборах задает старшим жару. Он сейчас выиграл Европу в Турции, досрочно все встречи, ни одного балла не проиграл. Очень хороший. И здесь даже участвует в спарринге. Показывает очень хорошую борьбу, борется с ребятами, которые старше его на 3 года даже некоторые. Вначале не очень получалось, потому что после Европы еще отдыхал, потом усталость была немного. А сейчас нормально, вошел в форму. Думаю, этот сбор попадет на пользу для меня. Считанные дни остались до отъезда в Пекин на первенство мира, но это еще не последнее пребывание сборных в Новосибирске. В следующем году у нас будет тренироваться олимпийская команда. Кроме этого, наш город снова может принять чемпионат страны в мае. Николай Лукинский, Иван Тепляков, Вести Новосибирск.